с эксепшн. У нас с чего у нас эксепшн? Погоди-ка, еще у нас эксепшн на адрес степе, кстати, по-моему, я был такой. Коворкинг борборлордун биринде жайгашкан бул чакан кеңседе 8 адам иштейт. Жумуш орду Бишкекте болгону менен башкы кеңсе Германияда. Мында отургандар миллиардтаган акчалар айланып, онлайн коммерция жүргүзгөн платформаларга программалык камсыздоо жасап беришет. Алардын кызматын бери жагы Борбор Азиядан баштап океандын ары жагына чейин колдонушат. Кыргызстандагы компанияны түптөгөн Данияр Асановдун айтымында, жакынкы жылдары мында иштегендердин санын 50%ге чейин көбөйтүү планы бар. IT тарабында иштөө жалпысынан эркиндик берет. Финансалык эркиндик берет. Анан каякта болсоңуз дагы ошол жерден иштей алсаңыз болот. Азыр кереги компьютер эле керек, интернет эле керек. Ошон үчүн кааласаңыз офисте деле отуруп иштөөнүн мажбуру жок. Каякта болсоңуз да Кыргызстанда айылда болобу, чоң шаарда болобу, Бишкекте болобу, Ошто болобу отуруп алып бүт дүйнө менен иштесеңиз болот. Ал эми Минара Масыдыкова IT тармагына алгач өз алдынча алган билими менен келип, кийин өнүктүргөн. Учурда Кыргызстандагы алдыңкы делген компаниялардын биринде өтө жоопкерчиликтүү кызматта. Ал IT тармагында программалык камсыздоонун сапатын көзөмөлдөгөн инженер. Я когда в декрете сидела, я поняла, что мне нужна. 2019 жылы мен кош бойлуу болуп үйдө отуруп калганда көпкө ойлонуп, кайсы тармакта өзүмдү сынап көрсөм дедим. Анан IT тармагын тандап алдым. Бул сфера мага абдан жакшы айлык маяна, каалаган убакта кеңсеге келип иштөө, үйдөн иштөө мүмкүнчүлүктөрүн берди. Мен жаштарга ушул тармакка көбүрөөк көңүл бурула дейт элем. Себеби билимдүү, ийгиликтүү болуу бул патриотизм. Анткени Кыргызстанда отуруп алып эле дүйнөнүн мыкты компанияларында иштеп, салыкты болсо өз өлкөбүзгө төлөп, салым кошуп жатабыз. Убактыңарды ар кандай маанисиз нерселерге коротпой билим алгыла, келечекти өз колуңарга алгыла демекчимин. Дүйнө улам санариптешкен сайын IT тармагы экономикалык жаатта эң кирешелүү багыттардын бирине айланды. Себеби эч кандай логистикалык чыгымдарды талап кылбай эле өлкөгө салык алып келген тармак. Негизги экспорттук товар бул адамдык капитал. Башкача айтканда IT тармагындагы билими, жөндөмү бул санарип дүйнөсүндө өтө кымбат бааланат. Адистерде жаштарды дал ушул жаатта билим алып, Кыргызстанда эле отуруп дүйнөнүн бул бурчуна иштеп чоң киреше тапса болорун айтышууда. Мамлекет болсо болгон көмөгүн көрсөтүп, шарттарды түзүп берүү менен алек. Мисалы, Кыргызстандын жогорку технологиялар паркы былтыр 4,2 миллиард сомдон ашык киреше тапса, анын негизги булагы кызмат көрсөтүүлөрдүн экспорту болгон. Компаниялардын саны азыркы учурда 300-дөн ашты. Бул баягы эле 3 биздин багытта иштешет. Бул программа жасоо багытында. Экспорт, аутсорс, аутстаф жана стартаптарды өнүктүрүү жана ошондой эле маалыматтар технологияларын экспорт жасоо жана үчүнчүсү интерактивдүү сервистик центрлерди түзүү. Бул жөнөкөй тил менен айтканда бул жанагы колл-центрлар. Ушу 3 багытта ошондой кирешеге жетишти. Анан биздин ушул парктын эң өзгөчөлүгү бул 95% бул экспорт. Жалпы эң биринчи Америка Кошмо Штаты 40% жана башка өлкөлөр. Белгилей кетсек, март айында Борбор Азиянын IT дараметин АКШ, Европа жана башка өлкөлөргө таанытуу максатында ири форум болуп өткөн. Иш-чарага Amazon компаниясынын өкүлү Рик Гатье да келген. Ал Кыргызстандын жаштары инновациялык, новатордук ачылыштарга кызыктар экенин байкаганын айтат. I find that the people in the Мени сүйүндүргөнү Кыргызстанда жаштар абдан билгир экен. Муну менен алар жаңы инновациялык ачылыштарга даяр экенин белгилешүүдө. Бүгүнкү күндө заманбап технологиялар тынбай өзгөрүп, ал дүйнөнүн өзгөрүүсүнө алып келүүдө. Мисалы, мен Amazon'дун атынан расмий билдирүү жасай албайм, бирок бул бир топ мүмкүнчүлүктөрдүн платформасы экенин белгилей алам. Бул тармак аркылуу Кыргызстан дүйнө жүзүнө өзүнүн мүмкүнчүлүктөрүн сунуштай алат. IT тармагы күнүмдүк жашоонун баардык сферасына кирди. Себеби дүйнө барган сайын санарип ааламга айланууда. Мурда толгон токой кагаздар менен жасалган документтерди учурда бармактын учу менен эле уюлдук телефон аркылуу алса болот. Өлкөдө бул жаатта түндүк порталы иш алып барат. Бүгүнкү күндө түндүк системасы аркылуу 990 миллиондон ашык маалымат алмашуу жүрдү. Бул 990 миллиондон ашык кагаз түрүндөгү документтерди үнөмдөө болуп эсептелинет. Мындан тышкары биз электрондук кызмат көрсөтүүлөр порталы аркылуу 148 мамлекеттик кызматтарды ишке киргиздик. Электрондук кызматтарды жарандар ошол портал аркылуу алып, эч жака барбай эле, жанында кезектерге турбай эле өзүнүн үйүнөн эле электрондук кызматтарды алса болот. Деги эле санарип тармагынын өнүгүшү коррупцияны да алдын алат. Себеби дээрлик көпчүлүк маалыматтар ачык көрсөтүлгөн санарип дүйнөсүндө бармак басты, көз кысты жасоо мүмкүнчүлүгү жок эсе.
биздин жаран 3 саатты паспортту ала алат. Ички паспорт болобу, тышкы паспорт болобу. Мисалы, бүгүнкү күндө ЗАГС кызматы, регистрация рождения сыяктуу кызматтары, брак, аларды мына биздин жарандар бир күндүн ичинде ала алат. Башка өлкөлөрдө буга 10-15 күндөн, мисалы, барып кайрылуусун таштагандан кийин каралаштырса же бир айдан кийин. Мында биздин жарандарыбыз керек болсо көп кызматтар ошол заматта 5 мүнөттүн ичинде эмнеби ошондой кызматтарды алып кеткенге мүмкүнчүлүктөр жаралган. Адистердин айтымында санариптешүү илгерилеген сайын жаштарга толгон токой мүмкүнчүлүктөр сунулууда. Анын үстүнө дал ушул жаатта Борбор Азияда потенциал чоң экени айтылып, бир топ чет элдик компанияларда дал ушул чөлкөм менен иштешүүгө кызыктар болуп турган учуру. Эске алуу менен алдыга конкреттүү план коюлган. Ал аймактык шаарларда IT адистерин даярдоо борборлорун ачуу жана жылына 2000ден ашуун адистерди даярдап чыгаруу. Ар бир IT адиси өлкөгө орточо эсеп менен 30-40 миң доллар алып келери белгиленген. Андыктан өзгөчө жаштар мындай мүмкүнчүлүктөрдү кое бербей, убагында кармап калуулары зарыл. Акмарал Сабатар, Алмаз Нурманбетов, Алатоо 24, Жумагайрак.